Ассалому алейкум, туугандар, тынчсыздарбы, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жалпы катталуучулары! Эмил акада кийинки кезектеги ат эфирге чыкты. Өтө чыйрак ат, шамдагай аттын маалыматын алалы, достор. Анда ат боюнча сурай берейин. Эмил ака, ассалому алейкум! Алейкум салам. Дагы бир жолу учурашып коелу, ака, тынчсызбы? Кийинки атыңыз боюнча маалымат бере берсеңиз, ака. Бул жашынан баштайлы, азамат. Жашынан баштап. Жашы жаңасы. Жашы жаңасы. Чакан ат экен, ака, а? Чакан ат. Чакан ат экен. Тарбия миң. Бурулуп токтогондору укмуш го бунун. Ооба, курчтук. Курчу, өтө курч. Курчтугу курч. Улакка чаап, үйрөтүп ташташкан муну совсем. Ат өзүңүзгө караштуу? О, айылдын аты. Айылдын аты. Үкелерим аттары. Улакка беш бешине жооп. Беш бешке ким чапкан? Ошол эле айылдагы балдар. Айылдагы балдар чапкан. Бир эки айылдын беш бешине. Бир эки айылдын улактарына өтө жакшы неме болуп атат экен, а? Ооба. Жаш баланы үйрөтөт. Тарбиясын келтирип коюшкан. Оңго солго бурулуштары жакшы экен. Бурулары жакшы, жеңил. Мында жүгүрүп чуркап барып токтоп бурулгандары өтө жакшы экен. Ооба, оозу дагы элпек. Бою канча, ака, бою? Бою 1,55тин атарабыз ами. 55 плюс минус. Плюс минусу бар. Аттын сууту келе элек окшойт анча, а? Кичине бар дагы. Кичине бар. Караңыздар. Дени тазабы, ака? Дени Башкысы. таза, ооба. Буту колу таза. Буту колу таза. Колу таза. Бери, акачы. Кличкасын койдуңузбу? Өздөрү койгон экен. Чаян деп коюп турган. Чаян деп коюптур. Чаяндай ат окшойт, а? Ооба, чаян деп. Чаяндын түзүлүштөрү, кабактары, көкүрөк, буту колу таза, а? Таза. Бул анча мынча майда соорундары ham бар мунун. А, сорундары таштап койгон. Ооба. Өнөрлөрү бар мунун. Өнөрү бар экен да. Мына, достор. Аттын соогайлыгы чакан болгону менен ат узун экен да. Токтоп, туягынын түзүлүштөрүн бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Аттын арка алды. Жаман пейилдери жок бака? Жок, жош. Оңго солго бурчу. Чапчы. Ама буйтай турган ат экен да, ака, беш беште, а? Ошо беш бешке үйрөтүп ташташкан да муну. Эссе качып. Бул кунанынан эле чапты окшойт муну өзү. А, кунандан баштап эле көрүп жүрөт экенсиз да бул Ооба. Көрүп эле жүргөн ат. атты. Чаян. Чаян. Жакшы, ака. Бир үстүн көргөзүп койбойлу, а? Ооба. Чаяндын үстү. Дастан, туруп тур, балам. Өтө буруу ат экен, а, Дастан, а? Буруусу жакшы экен. Караңыздар, бастырчы, баскандарын көрөлүчү. Бияка бастыра бер. Али балам алып берем дейт го зам. Ошого бап. Балам алып берем дегендерге. Балдарын үйрөтөт. Бир эки айылдын уланына чабам дегендерге. Эми торпок улакка бул сал чакан болуп Жок, калат. торпок улакка болбойт. Айтыңыз эми, бунун баасы кандай? Баасын жөндүү эле коем, зам. 180. 180 000 сом. Ондан кем болот. Айтылыш баасы жакшы. Ооба. Дагы кемин кылып бересиз. Кем кылып берем. Жолу бар экен, а? Ооба. Улагы бар. Ишке кош элек. Ишке кош элек. Улакка үйрөтүп коюшкан, үйргө жүрө элек. Эми жаш экен. Ооба. Алдыда эми дагы бул ат жоон ороот туурабы? Ооба. Кемин кылып бересиз экен. Кеми болот, сүйлөшүү жолдору болот. Бир коюп койчу, укам, ошол жерден. Тездиги кандай, ака, тездиги? Тез, өтө тез. Тезби? Мына, достор, биздин каналдын жылкы сүйүүчүлөрү атка баа берип, баасы 180ге коюлду. Ушуна туура 2000 доллар болуп калат экен, ака. Ошондой болуп калабы? 2000 доллар болот экен. Нар жагын Эмил акадан сурайсыздар, кемин сөзсүз кылып берет. Соодаңызга береке болсун, Эмил ака. Рахмат, Замир, айтканың келсин.